Barça memleketlik rezidensiyasında iş kızı. Tağzarda apalar kızıl gilemde jaltırata şıpırıp jatışat. Jıyındar zalında olsa öz tarmağına emgeği singen mıqtılar çoğulup jatışat. Uyuşturuşlar olsa iş üstünde sıylıq elerine iretiminin basu tartibi tüşündürlüydü. Tarıхый gündö tarıхта kalçı sürettagı en mıqtı çıgış kerek. Kızıl Metka'da prezident turat, jandagı Metka olsa sıylanuvçularga. Bul arada sıylıkka tattıgan ayındar gelbetine kam körüydü. Prezident basa turçu kızıl gilemde jaltırap turuşu kerek. Argıl tarmaktın mıqtıları, degele alar üçün sıylık degen emne boldu eken? Bul siz üçün emne, jawapkerçilik mi, je kadır bark mı, je sıy urmat mı, özüñiz kanday baalaysız? Bul emgekti elibizge kılıwının bir natijasından çıkkan sıy. Kudaydı bak niyet menen iştegen ar bir adamdın emgeki baalansa, bula kalsa başka ösüp jatkan jaştarga dagı çoң bir türtkü bolot, sıymık bolot deyin. Bugünkü sıylık emi böyle yol dayardan anan sürötke tartıp anan başkalar alıp jürgen bu sapar berip atat, razıbız. Ошентип иш чарада башталчу вакыт келди. Өз сөзүндө президент Садыр Жапаров бүгүнкү доордо өлкөм деп иштеген мекенчил инсандардын мамлекеттин бакуваттуулугу үчүн аргыл тармактарда өзгөчө эмгек сиңирип, ата журтка берилүүнүн үлгүсүн көрсөтүп жаткандыгын белгиледи. Биз баарыбыз албетте ар кандай тоскоолдуктарга карабай, чыдамкайлыгын, сабырдуулугун, жаратмандыгын көрсөтүп, өлкөнүн алдыга жылышына бараандуу салым кошкон каармандарыбызга суктанабыз, алар менен сыймыктанабыз. Мындай мекендештерибиз кийинки муунга жаштарга чоң түрткү, дем күч болуп алдыга умтулууга жетелейт. Ова, президент айткандай өлкөнүн өсүп өнүгүшүнө опол тоодой салым кошуп, кийинки муунга үлгү болчу инсандар бар. Алардын кай бирин өлкө башчы өзү белгиледи. Маданият тармагында үзүрлүү иштеп келе жаткан мекендештерибиз арбын. Мына ушул залда отурган Садык Шернияз замандашыбыз дагы дал ушундай мээнеттүү жолго өзүн толугу менен арнап келет. Кыргыздын улуттук айтыш өнөрүн сактап калуу максатында Айтыш коомдук фондун негиздеген дегеле Төкмакын киночулар менен жаш акын жазуучулардын башын бириктирип, өнөрлүү жаштарга ар тараптан колдоо көрсөтүп келген бул замандашыбыздын жалпы маданият чөйрөсүнө сиңирген эмгегин жамы журтубуз жакшы билет. Улуттун көрөнгөсү болгон айтышты кайра жандандырып, 32 чыгармачылыкка жан киргизген Садык Шернияздын да пикирин уктук. Ай, жанатан бери музыканы карап, ойлоп отурасыз да, анан кийин элчи болуп, саясатка аралашкандан бери баягы чыгармачылыгыңыз калып кеткендей түр калтырбай элеби? Ооба, чыгармачылык эми кино тартуу жагы калып атат албетте, бирок чыгармачыл адам кайсы жерде болбосун Bari bir gelecekteki dolbor, gelecekte bir kino dolbordun senaryi, cana oşol yerde Fransa emi ulu madaniyattın ölkösü. Al yerden çıkarmaçıl adam özüne köp nerse alsa olur, köp canlıklar da açsa olur, köp tarıkı bir izgi oylorgo türkkön жерде Франция. Ошондуктан чыгармачыл адамдын чыгармасы дайыма жүрөгү менен деп ойлойм. Бул ирет жада калса мурда бийлик башындагылар өгөйлөп келген искусство тармагынын адамдарынын эмгеги бааланды. Кудулдар сиздер деп кудулдарчы. Такыр булар сыйлыкка жетпесе керек деген стереотип бар эле го. Ошол жөнүндө айтып бербейсизби? Кандай мүмкүн эми? Биз чыны менен эле мурда кайсыл азыр айтып чыктым, кайсыл бийлик болбосун бир мамлекеттин тагдырын өгөй балдары деген сыяктуу болуп келгенбиз. Азыр эми Кудайга шүгүр.
А негизи ушу күтчүңүз беле ушундай болот, ушул эл артист деген сыйлык берем деп. Эми күтчүбүз, бирок үмүт бирде пайда болуп, бирде өшүп турчу эле. Сиз менен катар ба үзөңгүлөш таланттар, ушул сахналаштарыңыз ушуну албай кеткен. Мен ошону айтып атам, татыктуулар көп эле. Жанбек Алыкбулов, Рахман Ыразыков, Манас Бердибеков ушулар албай кетти. Чиңиз ачса. Сөзсүз. Ал эле дейсиз бе, өз тармагынын мыктылары болгон акындардын өз убагында эмгегинин бааланып жатышы кубандырбай койбойт. Эми ачык айтыңызчы, соңку учурда мамлекет ушул акын жазуучуларга кылып аткан мамилеси кандай шарттар түзүп атат, же такыр көңүл бурулбайт дабы? Жок, эми Кудайга шүгүр деш керек. Кудайга шүгүр деш керек. Азыр бир нерсени айтсаң эле баягы пахтакор кошоматчы деп бир өнөр болуп калбады бул дагы. Жакшы жагын жакшыдай, жаманын жамандай, чөйүн чөптөй, саманын самандай айтып туруш керек да. Жакшысын жакшыдай эле айтып атабыз. Кемчилиги болсо аны деле айтасың. Мен баягы Элмирбек байкем айткандай, айткандан бөлөк эме жок, акындын иши ушул экен деген бар го. Анан биз айтабыз, жазабыз. Анан Кудайга шүгүр деш керек. Кыргыз улуттук жазуучулар союзуна да көңүл буруп атат. Төкм акындарына, Манасчыларына, мына Манас театрын куруп көңүл бөлүнүп атпайбы? Эми жакшы нерсени жакшы деп айтыш керек. Мурдагы губернатор, Бишкек шаарынын мурдагы мэри, азыркы депутаттын убагында жасаган иштери да бааланды. Адатта мындай жогорку кеңештин депутаттарына бир сыйлык дегенден куру калышчу эле да. Кандайча илинип калыңыз а? Мен Бишкек шаарында пандемияда иштеген, анан Ысык Көл областына барганда пандемия убагында барып калдым. Ошол пандемия убагындагы кылган иштерим үчүн ушул Кыргыз Республикасынын ардак грамотасына татыктуу болду. Экинчи адаттан тышкары суроо, жогорку кеңеште азыр аба ырайы кандай? Жаңы каникулдан келдиңиздер. Аба ырайы боевой. Баарыбыз эмне кылсак деп региондогу көйгөйлөрдүн баарын билип келдик. Мурун калып калган жарым жартылай мыйзамдарыбыз бар, ошолорду жаңы финансовый жыл келатат, отчетторду алышыбыз керек. Жалпысынан быйыл 400-дөй инсанга сыйлык тапшырылды. Алардын арасында эң жогорку даражалуулардын бири Манас ордени. Манас 3 орденинин ээси Меңги Мамазаирова. Албетте, себеби дегенде ал жоопкерчилик ар бир күнү өзүнүн чыгармачылыгына баскан турганыңа жоопкерчилик менен карайсың. Ал эми мындай элдин сыйы, бийликтегилердин моюнга алып берген сыйлыгы бул экиси үч эсе жоопкерчиликти моюнга тагат. Анан эми бул мындайча айтканда ар бир чыгармачыл адамга мындай канагаттанып алып келет да. Президент Садыр Жапаров өлкөнүн коопсуздугу, эл жердин тынчтыгы үчүн үй бетин көрбөй, түн уйкусун бөлүп керек болсо жанын берүүгө да даяр болгон милиция кызматкерлерин, ага кошумча бардык тармактын кызматкерлерине күжүрмөн эмгеги үчүн ыраазычылыгын айтты. Албетте, сыйлык алып жаткандардын баары ушундай татыктуу алкыштарга арзый турган инсандарсыздар, ошондуктан мамлекеттик сыйлыктарга ээ болуп отурасыздар. Бирок убактыбызга жараша алардын баарынын атап өтүүгө, аттарын атап өтүүгө мүмкүнчүлүгүбүз чектелүү. Муну туура кабыл аласыздар деп ойлойм. Албетте, мекен үчүн күн түн дебей кызмат кылган күч органдарынын эмгеги эл тарабынан бааланат. Алар үчүн мындай сыйлык жоопкерчиликтүү милдет болуп калары талашсыз. Биз үчүн жоопкерчилик иштеген ишибиз мээнети кадыр барк санат. Рахмат. Кеңес акы сизге. Биз үчүн бул кадыр барк ушундай эле бир милдет десек да болот. Мындан ары дагы ушул сыйлыктын артынан дагы көптөн талкпай эмне кылабыз деп. Рахмат. Кеңес. Биз үчүн бул өтө чоң сыймык. Бул ардак граматага жетиш үчүн биз сыйлык алыш үчүн канчалаган күнү түнү элибиздин коопсуздугу үчүн, кооптуу жашоосу үчүн күнү түнү эмгектенип келдик. Ооба, бул ирет өз кесибинде айрымдары чейрек кылым, кээ бирлери ондогон жыл бою кызмат кылган катардагы эмгекчилерден тартып, көзү өтүп кеткенге чейин эмгеги бааланбаган мыктылардын дагы өлкө үчүн кылган зор салымы бааланды. Рахмат.
Сиз туура уктуңуз. Душанбенин астанасын аттаган президент Садыр Жапаровту тажик тарап кып-кыргызча сүйлөп жылуу тосуп алды. Тежики сенге, кош келиңиз. Бул деген чоң кадыр барктын белгиси да, чынбы? Ошентип биздин делегация Душанбени аралай жөнөдү. Бул болсо Тажикстандын башчысынын резиденциясы. Борбор Азия лидерлери келет деп, бул жердегилер буту жерге тийбей иштеген көрүнөт, чарчап да калышыптыр. Жада калса кол жууганга да убакыттары жок экен. Көптөн бери бут баса элек бул конок үйүндө болсо, килем жапкан материалдар алынып жатты. Президент Садыр Жапаров Тажикстанга Эмомали Рахмондун чакыруусу менен келип отурат. Иш сапарын аны менен эки тараптуу сүйлөшүүдөн баштады. Анда кыргыз-тажик мамлекеттик чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо маселеси негизги тема болду. Көпчүлүк элдер дагы теле көрүүчүлөр дагы күтүп аткан маселе ушул чекара маселеси. Кыргыз-тажик чекарасы боюнча маселелер мындай муз ордунан жылдыбы, кандай жылдык бар? Биринчиден эки президент дагы өз алдынча бири-бири отуруп сүйлөштү. Бул дагы болсо анан ага чейин көчө биз эки министр отуруп сүйлөшкөнбүз. Анда сам эң негизгиси алар дагы уже ойлоп атат. Биз дагы жетишип атабыз, ушу чек араны чечмейинче биздин ортобузда байланыш мындай өнүгүп кетиши мүмкүн эмес да. Эмки аркы жумада биздин эксперттер жолугат, анан ошо ишти дагы алдыга жылдырганга аракет кылышат. Бирок тажик тарап айтып атат, давайте эми мындай чогуу отуруп кеңешип позитив түрдө чечип эки элге мүмкүнчүлүк баягы кызматташканы ачалы деп. Бул эң жакшы сигнал. Биз ушундай сигналды колдонуп биз иштешибиз керек. Бешинчи консультативдик жолугушуу башталаарына саналуу гана мүнөттөр калды. Ага чейин менден сиздерге резиденциядан чакан экскурсия. Бул резиденцияда орто кылымдагы атайын карапайым идиштер, ошондой эле атайын жасалган көк түстөгү эмеректер, көк түстө кооздолгон бул кымбат баалуу жасалгалар. Кыскасы, Тажикстандын бийлиги өздөрүнө укмуштуудай негизинен шарт түзгөн жана дагы өздөрү үчүн бул резиденцияда эч нерсе аяган эмес. Мерчемделген убакыт да келди. Борбор Азия лидерлеринин Тажикстандын башчысы тосуп алып баштады. Жыйында президент Садыр Жапаров Борбор Азия мамлекетинин лидерлеринин көңүлүн суу маселесине бурду. Өлкө башы Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан жана Тажикстандын ортосундагы 1998 жылдагы Нарын Сырдарья дарыясынын суу жана энергетикалык ресурстарын пайдалануу жөнүндө макулдашуунун алкагында кызматташтыкты жандантып, өркүндөтүү боюнча ишти баштоону сунуштады. Предлагаю создать в городе Бишкек региональный центр по внедрению в регионе Центральной Азии энергоэффективных и ресурсосберегающих технологий, что позволило бы обеспечить рациональное использование водных и энергетических ресурсов в нашем регионе в целом. Президент Садыр Жапаров дагы бир улуттуу маселени көтөрдү. Чек арадан өтүү жол жоболорун жакшыртуу жана өлкөлөр ортосундагы транзит үчүн саясий эрк кана керектигин белгиледи. Считаю, что нерешаемых вопросов нет, нужна политическая воля. Кыргызская республика придает приоритетное значение развитию сотрудничества со странами Центральной Азии. Убежден в том, что потенциал сотрудничества огромен, а наше взаимодействие является прочной основой обеспечения стабильности, безопасности, мира, развития и процветания в регионе и далеко за его пределами. Байкадыңызбы? Президент Садыр Жапаров сөзүн планшеттен окуду. Өлкө башчыны коштоп барган делегациядагы планшет колдонгонун көрүүгө болот. Жыйында Казакстандын лидери Касым Жомарт Токаевдин дагы ушул ыкмага өткөнүн байкасаңыз керек. Жыйынтыктап айтканда, 5-чи консультативдик жолугушуунун соңунда өлкө лидерлери биргелешкен билдирүү кабыл алышып, бир катар документтерге кол коюшту. Борбордук Азия мамлекеттери
özümüzün problemalarımızı özümüz iç ara sülüşüp çeçip anan sırtka çıkanda biz çoğu bir pozisyemen çağırdık sülüştük de suunun probleması, klimatın özgörüşü, bu transportik logistikalık bariyerler oşonun barın alış kerektip bizim prezident söz aytı, başka prezidentler de özlerinin oylarını açtı, birok negизинен баары туура көрүштү, что биздин Борбордук Азиянын жетекчилери өз ара сүйлөшүп, мындай чоң ич ара проблемаларды өз алдынча чечип, анан тышка чыкканда бир позиция, бир регион болуп чыкканга мүмкүнчүлүк ачылды деп сүйлөштүк да. Жалпылап айтсак, Борбор Азия лидерлеринин жолугушуусу жылуу маанайда өттү. Мындай жакшы жыйынтыкка жетиш үчүн тажик тараптын жакшы эле нерви кетти көрүнөт. Эстедиңиз бе? Бул тажик тараптын протокол кызматкерин бизге келгенде катуу сүрдөп кетти эле. Бул учурда Тажикстандын протокол кызматкери сүрдөп кеттиби ким билсин, килемде аттайын деп аз жерден калды окшойт. Душанбе шаарына таң эрте келген президент Садыр Жапаров ошол эле күнү Кыргызстанга бет алды. Өлкө башчыны Борбор Азиянын лидерлери кортежге чейин коштоп узатышты. Бул көрүнүш Борбор Азиянын бүтүндүгүн далилдеди көрүнөт. Анан да бул ирет Кыргыз-Тажик чек ара маселесин чечүүдө жылыш бар. Президент Садыр Жапаров айтмакчы, Борбор Азия мамлекеттеринин ымаласы дагы да арта бериши үчүн ортодо эч кандай тоскоолдук болбошу керек. Сентябр өлкө башчы Бишкек шаарынын музыкалык билим берүү мекемелеринин ишмердигин күтүүсүз барып текшерди. Абдыраев атындагы Республикалык атайын орто музыкалык мектеп интернатына жана Гүрөнкеев атындагы Кыргыз мамлекеттик музыкалык окуу жайына барды. Берилүү менен сабак өтүп жаткан мугалимге да, окуучуга да президенттин келгени таптакыр күтүүсүз болду. Мамлекет башчысы окуу корпустарын карап чыгып, балдардын окуу шарттары жана процесси менен таанышты. А бул мугалим жакында эле президенттин колунан сыйлык алган. Бул жерде окуучуларга билим берүү мыкты болгону менен абалы кейиштүү. Алсак Абдыраев атындагы мектеп-интернат совет мезгилинде курулуп, окуу корпустары оңдоп түзөгө муктаж. Балдар жатаканасынын имараты болсо кейиштүү абалга келген. Ал эми Гүрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайы 1939-жылы курулуп, 2015-жылы имараттын маңдайкы бөлүгү гана оңдолгон. Президент Жапаров эки мектепке тең капиталдык оңдоо иштерин жасоону, жатаканасын жакшыртууну, билим алуу үчүн тийиштүү шарттарды түзүүнү тапшырды.